Өзгөчө күн болуп жатат. Баардыгыңыздарды көрүп жатам, сонун жылмайып турасыздар. Араңыздарда анча мынчаңыздар мага көз кысып атасыздар, баарыңарды көрүп атам. Иә. Сен бар белең деп койсоң, э? А ойлосомчу, балыкчы да калып кетпи? Балыкчынын шамалынан. Же случайно балыкчынын суусунда калып кетти. Ооба, тамаша, албетте. Чын эле абаздын зрение си аябай жакшы, жакшы көрөт да. Көздөрү кичинекей болгону менен. Рахмат. Биздин көздөр кичинекей болгону менен жылдыздуу көздөр зато. А, да? Макул. Мейли, семейный уруш болуп кетпейлик ушул жерде азыр. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу биздин сүйүктүү Балыкчы шаарынын тургундары, ушундай сонун майрамда, сонун кечеде, ушунчалык бир сонун романтикалык атмосферада сиздер менен көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Баарыңыздарды куттуктайбыз, өзүбүздү да куттуктайбыз, жалпы кыргыз элин куттуктайбыз. Ошентип ар бир шаар өнүгө берсин. Анан мен түшүндүм, эмнеге бүгүн концертке көбүнчө мырзаларды чакырылган сахнагачы, ырчылар ушинтип чач бузулбасын деп. Мен келечегиме бир катуураак кол чаппасаңар болбойт. Мондай шамалда, мондай кийим менен турушчу. Рахмат. Жок, андан дагы чачым тияка эле кетип баратат да, прическа өлдү. Паригиң тетек учуп кетти. Ой, кайсы парик? Ошол демесе, биз бүгүн жалпы бүгүнкү баардык ырлар сиздер үчүн болот. Анан негизи биз.